Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-сентябрь 2024-жыл. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан мына ушундай төрт кабаттуу общежитиядан сатыла турган, ремонту сонун болгон бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонту сонун экен. Жакшы жери, суу, свет, центральный отопление, баардыгы бар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, лайктан басыңыздар, анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүп коюңуздар. Балким, ушундай сатылуучу сонун бир комната издеп жүргөндүр, туугандар. Мына, домдун алды ушундай көрүнүштө, караңыздар. Негизи парковочный место боюнча маселе жаралбайт экен, кеңири экен домдун алды. Так, адреси Салиева 31, төрт кабат. Кантип келем дей турган болсоңуздар, бул общежитие, туугандар, ХБКдагы Акниет маркетинин эле бет маңдайында, аптеканын артында эле жайгашкан, туугандар. Так, мына акыркы подъездге кирип, төртүнчү кабатка чыгасыз. Бул ошондо секция болуп калат, туугандар. Секциянын ичинде турам. Бир секцияда төрт комната болот, билесиздер. Мына, секциянын ичи деле негизинен жакшы экен. Мына, эшикти ачсаңыздар эле, подъездге чыгып барасыздар, билесиздер. Мына, туугандар, бул жакта болсо санузел, ваннасы, душ, ажаткана, а бул жакта болсо кухнясы жайгашкан. Азыр мен сиздерге комнатасын биринчи көргөзүп берип коеюн. Мына, туугандар, бул ошондо секциянын ичи, коридор. Мына, туугандар, мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бир комната ушул болуп калат, садка чыгып атат. Жалпы аянты 13 квадрат метр. Суу, свет, центральный отопление, баардыгы бар, туугандар. Асты полу ОСБ жагач, дубалдары жидкий обой, потолоктору жанагындай пенопласт каражаттары менен кооздолуп жасалган. 13 квадрат метр, туугандар. Анан документтери так. Мына, центральный отопление бар, көрүп атасыздар. Так, мына жерге дагы бир нерсе коюп койсоңуздар болот экен, полочкасы бар экен. Анан мына ушундай ХБКнын бурч бурчтары көрүнүп калат. Крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт деп мага ээси информация берди. Комнатага кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул жакта мына ушундай кладовкасы полочкалар менен, көрүп атасыздар. Өйдө тарабында дагы бар экен. Кийим, бут кийим, продукт, бүт баардыгын ушул жака кое алсаңыздар деле, менимче, жакшы эле болот. Анан жакшы жери, мындай узун экен. Узун болгондо эми баягы тардай деле көрүнбөй калат экен, караңыздар. Негизинен жакшы. Ушундай суу, свет, газ, центральный отопление, баардыгы бар. Мага жаккан жери, мына секциянын ичи деле жакшы экен, ремонт болгон экен. Мындай айтканда, жарык сонун болуп турат, достор. Так, мына баягы жандырып койбоптун, ушундай экен. Мына, туугандар, бул жака түз жүрүп келе турган болсоңуздар, бул кухнясы. Сууну деле ачып көргөзүп коеюн, суу жок деп ойлоп калбасын. Мына, стрелкаларын коюп коюптур бул жака ушундай. Бул ошондо баарыңыздар эле билген кухня. Чыксаңыздар, бул жагы мына ажатканасы. Мына, туугандар, Аристон, душ экен бул, душ, күзгү, Аристон, баардыгы бар. Анан бул жагы, мына, туугандар, ажаткана ушундай. Эми сатылуучу ушул бир комнатаны сиздерге баасын айтайын, баарыңыздар күтүп калыңыздар канча деп. 1 280 000 сомго бааланды. Анан жакшы кеми бар, өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт. 1 280 000 сом. Анан сүйлөшүү жолдору бар, жакшы эле түшүрүп берет, чалып сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу даяр бир комнатаны колдон чыгарбаңыздар. Душ деле бар экен, ажаткана деле бар экен, кухнясы деле бар экен. Комнатанын ремонту деле жакшы экен, көрдүңүздөр, плюс кладовкасы менен. Анан, туугандар, могул жакта ушундай коридору дагы, ремонту жакшы.